адамдын өмүрү барлыгы коомго, отбасына карайды го жаңагы. Кимдин анасы, акеси жаксы болса, онун сабир чагы, балал чагы жаксы болот. Өткөн жаксы тарбиялат да. Ал энди кимдин айылы жаксы болса, онун жигиттик чагы менен эсейген чагы жаксы болот. Ал кимдин жаңагы келини жаксы жерден тарбия көргөн болса, онун картайган чагы жаксы болот дейди го жаңагы. Балалык чагында, сабилик чагында оган ата-анасы үйлөтпөгөн болса, бурун жаңагы өзүбүздүн арабызда жүрүп, сондай агымы кетип калгандар. Энди онун балдары эмне болуп жатыр азыр? Акеси сол нерсени үйрөтсө, нагыз сондай жаңагы деструктивдүү агымды тарбиялаган адам болуп чыгат да. Ошого эмне көңүл. Биз Кудайга шүгүр, Казакстан мусулмандар диний башкармасы бүкүл облустарга фатваны өкүлүн койдук. Мына фатва сурак жоопторду, мына телефонубуз бар, сайтыбыз бар, жеке кездешүү бар, баарына жаңагы толуму не кылабыз, бизге жооп беребиз.